Бул Бейшен катуу таштанды чыгаруу боюнча таштанды ташып чыгаруучу ишкана менен келишим түзгөн эмес. Ошондуктан тариф 200 сомдон экенин билбейт. Ошентсе да, таштандыга ай сайын төлөм жүргүзөт. А бул болсо Асан. Анын таштанды ташып чыгаруучу ишкана менен келишими бар, тарифти билет жана ай сайын төлөйт. Ал даана билет, андан ашык ала алышпайт. Таштанды ташуучу унаа шаршемби күнү келмек болгону менен бүгүн келбеди. Бейшен таштанды ташып чыгаруучу ишкана менен шаршемби күнү келмексиң деп талашса, таштанды ташып чыгаруучу ишкана бош убакта келем деп жооп берет. А Асан талашпайт. Анын келишиминде таштанды ташуучу унаа кайсы күндөрү келээри көрсөтүлгөн. Эгер убагында келбесе, Асан таштанды ташып чыгаруучу ишкана эрежелерин бузгандыгы үчүн жергиликтүү бийликке кайрылып, өз убакытта келүүсүн талап кыла алат. Асан Бейшенден коомдук угууга катышкандыгы жана келишими бар экендигин сурайт. Бейшен жок дейт. Асан Бейшенге тез аранын ичинде таштанды ташып чыгаруучу ишканага барып, келишим түзүүнү кеңеш кылат. Урматтуу тургундар, сиздердин Ак Моюн айылында көрктөндүрүү жана абаттоо эрежелери кабыл алынып, жергиликтүү кеңеш таштанды кызматынын тарифин ар бир кожолукка 200 сомдон бекитип берген. Таштанды ташып чыгаруучу ишканасы жашоочулар менен келишим түзүүнү баштады. Келишим түзүүгө шашылгыла. Кол койгондон алдын жакшылап таанышып, түшүнбөгөн жерин тактаңыз. Эгер сунуштарыңыз же нааразычылыктарыңыз болсо, анда сөзсүз кат түрүндө жергиликтүү бийликке билдириңиз. Ошондой эле ар бир абонент келишимдин негизинде өз милдеттерин билүү зарыл: тарифти өз убагында төлөө, таштандыны сорттоо, өрттөбөй жана органикалык таштандыдан башкасын жерге көмбөшү керек. Эрежелерди бузгандыгы үчүн 5000 сомдон ашык административдик штраф каралган. Кызматты жакшыртууну талап кылуу аркылуу милдетти да аткарууну унутпайлы.